Саламатсыздар, урматтуу катоочулар. Медицина илиминин кандидаттары Шайлообек Үркүнбаев негиздеген интегративдик медицинанын Сенамед клиникасынын уролог-андролог болуп эмгектенем. Атым Азат. Бүгүн сиздер менен өтө кызыктуу курч маселени козгомокчубуз. Бул жыныстык мүчөнү кантип чоңойтот, жыныстык мүчөнүн иштегенин кантип эффективдүү кылса болот, ошол жөнүндө болмокчу. Бул маселени ачык айкын эч жерде айтышпайт. Бул маселе эркек эркек менен да бөлүшпөйт. Бүт баары өзү менен өзү калат бул проблема менен. Жыныстык мүчөнүн кичинекей болгонуна көптөгөн себептер болот. Бул азиатский расадан баштап ала келсек, жана башка бир оорулардын негизинде да кичинекей болуп калышы мүмкүн. Анан албетте кантип чоңойтсо болот деген суроо өтө көп түшөт. Анан ушул жөнүндө аябай жакшы маалымат бергенге аракет кылалы. Бүгүнкү күндө жыныстык мүчөнү чоңойто турчу эффективдүү, далилдүү эки эле жолу бар. Биринчиси бул хирургиялык жол. Хирургиялык жол бул өтө кыска убакта. Анан бирок өзүнүн минустары да көп. Анан результат кайра канча бир убакыттан кийин ордуна келип калышы ыктымал. Биз ал хирургиялык жолду эмес, экстендер деп коет, атайын растяжение жыныстык мүчөнү чоюу жолу менен чоңойтуучу варианты жөнүндө айтабыз. Экстендер менен чоңойткон бул аябай эффективдүү, бирок бир эле гана өзгөчөлүгү кичине көбүрөөк убакыт талап кылат. Экстендер деген бул атайын жыныстык мүчөнү чоюу турчу аппарат. Интернеттен деле карап көрсөңөр, мунун аябай көп варианты бар. Арасында аябай туура эмес механизмдер менен чыккандар бар. Алар деген жыныстык мүчөнү травмага учуратат, необратимый мындай аябай чоң серьезный последствияларга да алып келишип коюшу мүмкүн. Бүгүнкү күндө экстендерлерден ошо эң безопасный Европейская ассоциация урологов деп коет, ошолор менен аныкталган, ошолор менен далилденген статистика өткөрүлгөн бир эле жолу бар. Мындай адгезивный метод растяжения деп коет. Жыныстык мүчөнүн фиксациясы путем отсоса деп коет да, ошо отрицательный давление менен чоюлуп, атайын мындай вакуумный камералар болот, ошолор менен бекитилип, анан мындай растяженияларды пружина менен расчеттолуп, безопасный болуш үчүн атайын ыңгайлуу болуп жасалган. Методом растяжения бул бүгүнкү күндө көп жерде колдонулат. Мисалы, ошол эле жанагы мисалы, киши адам баласы толуп кеткенде курсак чоңоет, кожа чоюлган бойдон калып калат, аны только хирургическим путем алышат. Же болбосо жана стоматологтор колдонушат, брекет деп коет, постоянный жана темир деген бир жакты көздөй тартып турганда челюстту чоңойтуп, тиштерди түзөткөнгө алып келет. Ошондон тышкары аппарат Илизарова деген травматологияда колдоно турчу атайын аппарат болот. Жана бут сынганда деген сөөк кыскарып калат. Ошол сөөктү деген постоянный аппарат менен фиксация кылып, растяжение берип турганда жыныстык мүчө эмес, даже сөөк дагы чоңойгонго учурайт. Бул аныкталган далилдер. Ошол сыяктуу эле экстендер дагы путем растяжения жыныстык мүчөнүн чоюлушуна алып келет, андан ары уже өсүшүнө алып келет. Анан көбү айтышат, тиги жыныстык мүчө ичкерип кетпейби дейт, жок. Жыныстык мүчө эч качан ичкербейт, кадар клеткалар бөлүнүп атканда ал узунан дагы, туурасынан дагы өсөт. Бул растяжение жолу менен илгертен эле даже Африкада да колдонулуп келген, атайын жыныстык мүчөсүнө жип менен ар кандай жүктөрдү, груздарды байлап, ошентип жыныстык мүчөнү чоңойтуп алган, интернетте абдан көп сүрөттөр бар. Африкада билесиздер, ошо көздөрүнүн культурасына байланыштуу атайын жана мойнун да узартып, атайын шакекчилерди салып, мойнун узартып, оозуна шакекчилерди салып, оозунун чоңойтуп, кулактарын чоңойтуп, ошондой интернетте көптөгөн мисалдар бар. Жыныстык мүчөнү чоңойтпостон эле экстендерден экинчи абдан жакшы тарабы бар. Бул эрекцияны дагы абдан жакшылатат. Себеби дегенде жыныстык мүчө постоянно чоюлганга учурап турганда жыныстык мүчөнүн өзү эле эмес, жана кан тамырлары дагы растяжение болуп, кан тамырлары дагы аябай күчтөнүп калышат. Ошондуктан тагынып баштагандан кийин, 3-чү жумадан кийин уже пациенттер эрекциянын жакшы болушун абдан баса белгилеп калышат. Бул аппарат жакшы эффективдүү жыныстык мүчөнү чоңойтуш үчүн бери дегенде 8 айдан кем эмес тагыныш керек. Пациенттер буга көнүп калгандан кийин уже даже 2-3 жылга чейин тагынып салгандар бар. Эң максималдуу чоңойткон размери бул ширинасы 2 сантиметрге чейин болот, анан длинасын, то есть узундугун 4 сантиметрге чейин узартса болот. Бул аппарат менен мен өзүм негизи көп эле иштеп келгем, Россияда да көп иштеп келгем, акыркы 3 жылда опыт жетиштүү деп айтсам жаңылбаймын. Анан только муну деген самостоятельно интернеттен алып өзүңөр колдонгон өтө безопасный эмес деп эсептейм. Себеби дегенде муну деген пациент, ар бир пациенттин өзүнүн размерине, узунун туурасына жараша өзүбүз регулировкалап, тиги пациентке абдан түшүндүрүп жакшылап
толук маалымат түшүндүрүп, анан кийин гана кетирсек болот. Ошондо дагы пациент бир 10 күндө бир келип, биринчи 3 ай көрүнүп туруш керек. Мен бул эки корректировкаларын мен өзүм кылып берип турам. Канча убакта канча вес кошуп туруш керек экенин. Интернетте ушул экстендерлер жөнүндө өтө көп маалымат бар, анан арасында өтө мындай механизми туура эместери да бар. Атайын жгутовый метод деп коет, жыныстык мүчөнү деген. Жыныстык мүчөнү мындай присоска менен эмес, мон тип кур түрүндө жыныстык мүчөнү кысып, муунтуп салат башын. Ал жерде кан уюп, жыныстык мүчө такыр кийин иштебей калышы да мүмкүн. Ошондойго учурабаш үчүн толук маалыматты только гана специалисттен алып, колдонуучуларга чакырам.